Бүгүнкү күн Silk Road Cambridge мектебин аяктап жаткан ар бир окуучунун эсинде калчу маанилүү күндөрдүн бири. 30дан ашык улуттун окуучуларын бириктирген мектеп жыл сайын татыктуу билимге ээ болгон балдарды уясынан узатып келет. Акыркы коңгуроо аземи салтанаттуу башталып, мугалимдер, ата энелер күндүн маанилүү коноктору болушту. Эл аралык сапат билим берүү мекемесинин вице президенти окуучуларга ийгилик каалап, төмөндөгүлөрдү айтты. Урматтуу ата энелер, бүгүн сиз үчүн бүйүк күн деп айтсак болот. Уул кыздарыңыз өмүр жолунда азыр дагы бир чоң кадам басып, буюрса, мындан ары вуздарга барышып, бул чын айтканда сиздер үчүн өтө ушундай маанилүү күн болуп турат. Бул балдары чоңойтуп, азыр бүгүн жашыны көрүп жатасыңыз. Буюрса, мындан ары дагы ушул уул кыздарыңыздын вуздарды бүтүп, үй бүлө түзүп, жумуштарга орундашып, кыргыз элине, сиздерге, өздөрүнө пайдалуу болгаанын көрүп, сыймыктансаңыз болот. Ошондуктан сиздерге бүгүн мен чын тилимден куттуктайм. Мектептин алдыңкылары аталып, артыкчылык менен бүтүп жаткан окуучулардын ысымы адаттагыдай эле алтын тактага жазылып, мектеп тарыхына камтылды. Ыр бий жана өзгөчө шаң менен коштолгон салтанаттуу аземде орчундуу орунду ээлеген мугалимдер бүгүнкү күндөгү сезимдери менен бөлүшүштү. Саламатсыздарбы! Бүгүн биз Silk Road эл аралык мектебинде 38 окуучуну уядан учуруп жатабыз. Бул 38 окуучу тең чет өлкөдө билим алууга мүмкүнчүлүк алышты. Мындан аркы жашоосунда, билим жолунда өз өлкөлөрү үчүн татыктуу кызмат кылуусуна тилектешпиз. Тарбиялуу, билимдүү, акылдуу болууну улантуу менен келечекте мыкты инсан болуусун каалайбыз. Devam ettirmekteydiler. Бүгүн биз үчүн аябай толкундуу бир күн, маанилүү бир күн, себеби дагы бир жылкы бүтүрүүчүлөрүбүз бүтүрүп жатат. Быйыл буюрса Silk Road эл аралык мектебинен 38 окуучу бүтүрдү. Булар буюрса келечекте алысты кенен ийгиликтүү окуучулар болот. Булар азыркы күндө уже көп окуучулар университеттерге тапшырышты, университеттерге өтүштү. Буюрса жайында уже июльдан баштап булар окуу жайларына кетип башташат. Жаркын келечекке карай түзүлгөн түз жолдо аталган мектептин салымы чоң. Билимге умтулган жаштардын дымагы, каалоосу күч. Бүтүрүүчүлөрдүн ар бирине ийгилик каалап, жашоодо өз ордуларын табуусуна биз дагы тилектешпиз.